Өтө мыкты, мощный локациядан үй сатылып атат, жер үй. Көрдүңүздөр, мына Масалиева көчөсү, 37, экинчи даректеги үй. 7,5 сотик участкасы бар, центрде. Бул Масалиев көчөсү. Мына бир аз чыгып барсаңыздар, мына горком көрүнүп турат. А бул светофордон бул жака бурулсаңыздар, базарга барасыздар. Светофордон бурулсаңыздар, мына ушул үй. Үйдү бир четтен сиздерге көрсөтөйүн. Так, келсеңиздер, мына бул жака жол жака болгон үчүн магазинге окшош кылып туруп ушундай курулуш кылып койгон экен, бирок иштеткен эмес экен. Бул жак, бул территориясыны под бизнес иштеткенге аябай ыңгайлуу десеңиздер. Жана бул жакта полноценный гараж, автоунааңыз турат. Жана бул жакта бир ички тышкы временкасы бар экен, отдельный үй. Негизги үй бул жакта. Мына ушундай келдиңиздер. Жеринин жалпы аянты 7,5 сотик экен, баардык кызыл китеп, документтери жакшы. Мына ушундай огород бөлүгү, өзүнчө бир летний кухня десе дагы болот, тапчан, жабык. Жана бул жакта очоккона, баня. Бул жакта мал жандыктар үчүн ушундай курулуштар. Сырттагы туалет бул жакта. Мына караңыздар, ушундай аккуратный, четкий, дарактары менен таптаза огород экен. Жүрүңүздөр, үйдү көрсөтөйүн эми ичкериден. Мына ушундай үйдүн сырттагы огород бөлүгүнү көрдүңүздөр, эми үйдүн ичериден көрсөтөйүн. Үйдүн баасыны 13,5 миллион сом сурап жатышат. Бул жакта кухня, санузел, ушундай кире бериши. Бул жакта ушундай сервиси бар. Жана туура өтсөңүз, бир уктоочу бөлмө. Мына ушундай уктоочу бөлмө. Жана бул жака келсеңиздер, чоң зал. Мына ушундай кондиционер коюлуптур. Контрамарканы иштеткен эмесмин дейт ээси. Так. Жана бул жакта кухня, санузел бөлмөсү, душевой. Караңыздар, аябай сонун. Бул үйдө канализация, центральный канализация бар, уланган. Мына ушундай үй. Үй жаккан болсо, байланышыңыздар, тез арада сатылат. Кызыл Кыя шаары, Кызыл Кыя шаарынын центринен десе дагы болот.